Анан жүрөсүңөр 10 жылдык 20 жылдыk деп коюп. Айтпай эле коеюн дейсиң, бирок мен ошо базарларды кырып фирманын атынан товар таратып иштейм да. Көрүп алып бүгүнкү акыбалды, тим эле жасанышып, боёнушуп, еще өзү эле жоң албай, бала кызын жасантып, бар выпускнойго барып кел. Мынакей чечинип, болгон фигураңды көрсөт дейсең, кичине мындай узун кийин ол, кыскараак юбка кий, чачыңды мындайча айтканда улуу сөздү уят жок, жаман көрбөңүздөр. Эми жаман көрсө жаман көрүлө, бирок ошол кызыңыздын көтү башын көрсөтүп ар кимге барып кел. Боюңа бүтүп келсин, бүгүн выпускнойдо кечке жырга кала таң аткыча. Эркек балаңыз болсо бар ичип чейип кел, үйрөнүп кел. Дегендей эле жөнөтүп атасыңар да. Эми ошондо айтпаса болбосо, айтпасаңыз дагы, бирок ошону себебин кылып атасыз да сизчи. Кой, айланайын, ансыз эле болсо болот деп. Эми бир жолу бүтүп атпай, анан бир жолу мынтип атпай. Өзүбүз 10 жылдык, 20 жылдык, 30 жылдык, чартаңбай теп болгон акчаны. Ошо каяктан эле акча табасыңар, мен таң каламай. 2-3 жумушта иштебей мен кедечи, ушу үй менен бир аз жетсин, анча-мынча туугандарга кичине жардам берип. Өзүбүз мындай 2-3 жумушта иштейсиң да. Ошум чартаңбай тебип эле тетип 10 жыл, 20 жылдык деп анан 3 кой жедик, анан бир жылкы сойдук, анан мынтик тигинтик деп элечи. Кудайга шүгүр эле кылып атышат го азыр кээ бирки мындай акыл эси бар адамдарчы, акыл эси ордунда бар адамдар. 10 жылдык, 20 жылдык деп эле кел андан көрө ошол. Ушунчалык эле мектепти көрүңөр келип атса, мектепке барып, эжейлер менен директорлор менен учурашып, ошол жака бир салымын кошуп, бир ремонтун кылып берип, же ошо айылда мисалы 10 жылдык, 20 жылдык акча чогултуп коюп, айылда бир карапайым үй жок, же бир кыйналып жүргөн бир туугандарга жардам берип коюп атышат го. Эми жок деген ошентип койсок деле болот го дейм да. Эми ал дагы шарт эмес негизичи. Сөзсүз эле 10 жыл, 20 жыл өткөзсөң аякта бар, ким муну ойлоп чыгарган вообще? Жөн эле канча мындай бузукулук, фитна болуп атат ошол жердечи. Аял, эркек бүт аралашып, өбүшүп, учурашып, башка классташы менен. Анан бир эле жолу өбүшүп койдум, 2-3 жолу өбүшкүлө деп кайра учураштырып, тамашага салып, аны бийлетип, оюн кылып. Анан кийин кече күнү шок болдум. Чубак устаздан ушундай бирөө суроо берген турбайк анан мен аны уга элек болчумун, кече угуп алып. Устаз дейт, мен досумдун аялына үйлөнсөм болобу деп атат да, карачы. Ушундайга барабыз да анчы. Ошондой жанагындай ызы чуу 10 жылдык, 20 жылдык ар кайсы мероприятияларда жүрүпчү. Устаз тиги чубак устаз раматылык айтпады, сен эмне аны мурун эле пикир кылып жүргөн окшойсуң депчи. Конечно, жанагындай жөн турбайт да, ал эркек мынтип тигин ничего экен. Барганда адам эркектер жөн барып айтпаш керек. Айка кандай болуп калды болот экен, бир көрүп коюш керек эле деп, 10 жылдык, жаштар особенно. Айтса жаман көрөсүңөр, анан мына болдолор ушундай давачылар, ушундайсыңар депчи. Просто нелогично болот атпайбы, нелогично. Акчаны текке кетирип атасыңар, канча фитна бузуку, ошо аялыңызды чейтип алып, жасантып, тим эле болгон фигурасын көрсөтүп алып апарып эркектерге салып берип атасыңар мына. Кызыңызды выпускнойго бар, тигине болгон жерин көрсөтүп кел, ар кайсы күнөө иштин баарын кылып кел деп, балаңызды жөнөтүп атасыз. Сарсана болуп, таң аткыча аякта жүрдүң, эмне ичип жүрөсүң, кояй деп тыйгандын ордуна. Бир жолу айтсаң анан мынтет да ошочу. Бир жолу бүтүп атпайбы депчи. Бир жолу элдер бир жолу төрөлөт экен, бир жолу өлөт экен, анда эмне болуш керек анда? Кичине арыдан бери болсок, мейли мен муну айтып атканым, бул шариатты жаман көрүңүз, мени жаман көрүңүз. Бирок өзү эле мындай нелогично болот атпайбы? Анан кийин мындай болуп кетти, тигиндей болуп кетти, боюна бүтүп келди, ажырашып кеттим, мынтип кеттим, тигинтип кеттим. Бүт проблема да. Динсиздиктин себебинен, имансыздыктын себебинен ушул нерсенин баары болуп атат. Кантип бир жоюп, кантип бир Кыргызстанда 83%, статистика боюнча 83% мусулман экенбиз да. Ошонун канчасы мындай мусулманчылыкты аткарып атабыз, канчасы? 83% чыныгы мусулман болуп койсок, ар жакта 17% эч ак мусулман болуп, 100% мусулман болмокпуз да. Я Алла. Келбейсиңер бир мындай бир этек жыйыбыз, эсибиз барда жыйып, кичине ойлонуп, кой каяка баратабыз? Светский жашоо деп койсо эле, цивилизация деп койсо эле, 10 жылдык, 20 жылдык деп эле жүрө беремби? Кой агырдан бери болоюн деп. Ушунчалык акчаңар акчташып атса мага бергилечи, мен таап берейин кимге беришти. Эмне кыларыңарды билбей эле ошо 10 жылдык, 20 жылдык эле өткөзүш керек болуп аткан болсо.